Айданбек Ахматов. Шайлоо жақындаған сайын бүтін Қырғызстан партиясының лидерін қаралуы аябай күшеді. Айрым жағдайлар биліктен шырағына май тамызып, көктен іздегені жерден тауылып жатады. Бирок бир нерсе анык. Адаха Мадумаров эч кимден эч качан акча сураган эмес. Шайлоодон бизнес клайн деген эмес. Анын күйөөсү биз турабыз. Акча жөнүндө сөз болсо, ал күрөөгө төлөнө турган 5 миллион сом жана штабтын иштеши үчүн керектеле турган каражат тууралуу гана сөз болгон. Шайлоо маалында партияга аргандай күчтөрдүн, саясатчылардын келиши жана кетиши мыйзам ченемдүү. Ал ар бир партияда болгон нерсе десек жаңылышпайбыз деп жазат өзүнүн Facebook баракчасына Айданбек Ахматов. Жээнбеков шайлоого аттанган саясатчыларды жоопкерчиликти унутпоого чакырды. Баарыбыз ынтымакта, алдыдагы олуттуу саясий сыноодон тынч ызы-чуусу жок, дүйнө элине уят болбогондой өтүшүбүз керек. Бул туурасында президент Сооронбай Жээнбеков биринчи радиого берген маегинде билдирди. Мамлекет башчы шайлоого катышам деген саясатчылар жоопкерчилигин эстен чыгарбай, терең түшүнсө деген оюн ортого салды. Тура, менден коомчулук, жарандарыбыз, элибиз, ошол эле саясатчыларыбыз таза ачык шайлоону талап кылып жатышат. Талап кылганды билгендер өз милдетин да билиши керек. Болбосо бизде мыйзамдуулукту талап кылып, өз укугун таңуулап, бирок башканын укугун тааныгысы келбегендер да бар, деди Жээнбеков. Ошондой эле мамлекет башчы шайлоонун таза ачык өтүшү президенттен же борбордук шайлоо комиссиясынан гана көз каранды эмес экенин белгилеп, бардык саясатчыларды жоопкерчиликке, мекендештерди саясий зиректикке чакырды. Демократия бул көпчүлүккө азчылык баш ийүүсү менен күчтүү. Бизде кээде көпчүлүк чечип жатса дагы азчылык жок андай эмес деп, башка радикалдуу жолун издеп, көпчүлүккө өзүнүн оюн таңуулагандар болуп жатат. Баарыбыз ынтымакта, бул олуттуу саясий сыноодон тынч ызы-чуусу жок, дүйнө элине уят болбогондой өтүшүбүз керек деп кайрылды ал. Соңунда Жээнбеков президент катары шайлоолордун мыйзамдуу өтүшүнө эмне талап кылынса, аларды аткарып жатканын жана аткара берерин убадалады. Турсунбай Бакер уулу, экс-депутат. Мен алардын деңгээлине түшүп, Адаха Мадумаровдун жеке жана үй-бүлөлүк жашоосу жөнүндө бир да кеп кылбаймын. Назарньюс маалымат агенттиги Турсунбай Бакер уулу менен тизмеден четтеп калганын айтып, Мадумаровду сындагандан кийин социалдык сеттерде кабылган чабуулу боюнча баарлашкан. Турсунбай мырза, сиз тизмеге кирбей калганыңызды айтып, Адаха Мадумаровдун алдады деген маектен кийин, сизге социалдык тармактарда Мадумаровдун тарапташтарыбы же бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөлөрүбү айтор катуу чабуул жасашып, түрдүү пикирлерди айтышты. Алардын чабуулу күтүлгөн эле иш беле же сизге катуу тийдиби? Туура айтасыз, чектен чыгып адам экенин унутуп болгон деңгээлин көрсөткөн бүтүн Кыргызстан саясий партиянын кээ бир мүчөлөрүнө жана колдоочуларына жооп берип койбосом да болбойт окшойт. Чабуул болсо да мынчалык ыплас төмөн деңгээлде болбосо болот эле, катуу эле тийди. Ошон үчүн жооп берүүгө аргасыз болуп жатам. Мен Адаха Мадумаровдун өзү менен сүйлөштүм, өзүнө жаздым, башкалар аркылуу айттырдым, социалдык желелерде эскерттим. Анын тарапташтары мага чабуул жасабаш үчүн дагы эмне кылышым керек эле? Ал мени жана эрк партиябызды сыйлабаса да өзүнүн партиясынын мүчөлөрүн жана курултайда кабыл алынган чечимин сыйласын. Бүтүн Кыргызстан партиясынын курултайы бекиткен тизмени БШКга өткөрсүн. Эмне үчүн 3-4 киши партиянын курултайынын чечимин оңдоп өзгөртүп салган тизмени БШКга өткөрүп салат? Курултай ар бир саясий партиянын жогорку жетектөө органы болуп эсептелет. Партиянын лидери баш ийүүсү абзел. Маселе өзүнүн партиясынын курултайынын чечимине жана мыйзамга баш ийүүдөн жаралды. Эмне үчүн менин укугумду жана эрк партиясынын укугун тебелеп кетсе да мен унчукпай коюшум керек деген Адыха Мадымаровдун колдоочулары эч болбосо эки себебин айткылачы. Идеологиясы бар ар бир саясий партия 5 жылда бир келе турган парламенттик шайлоону күтөт. Шайлоого катышпаса программасы ишке ашпайт. Ал үмүтүнөн бириккен саясий партия ажыратып койсо эмне деши керек эле? Болгону бириккен саясий партиялар бири-бирине берген сөзүнө турушу керек болчу. Эрк партиясы сөзүнө турган, бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери сөзүнө турган жок. Ошону айтсам, бүтүн Кыргызстан партиясынын айрым мүчөлөрү жана Адаха Мадумаровдун тарапташтары ачуу чындыкка чычаалап, акылга сыйбаган сөздөрдү айтып жатышат. Алар Мадумаровду сындаганыңызга теригип жатышабы же башка дооматтарды коюп жатышабы? Сыягы сындаганыма теригип жатышат окшойт. Чынында мени ачуу чындыкты айтканга аргасыз болуп турам. Эгер менин айткан сөздөрүм туура эмес болсо, ошону айтышпайбы? Баарынан кызыгы, Мадумаровдун тарапташтары бул сапар социалдык желелерде отурган бийликтен чөөлөрүнөн айырмасы жок болуп калды. Алар чындыкты айтсаң, чынжырын жулуп кеткен кутурган иттерге окшоп талпа болуп аса калышат. Аларды эч ыйык түшүнүк деген жок. Адамдын абийирине жана үй-бүлөсүнө чейин ыплас сөздөр менен акарат келтиришет. Ушундай эле Адаха Мадумаровго чаң жугузбайбыз десе, анда сүйлөө речин оңдоп, конкреттүү ушул шайлоодо түзүлүп калган туңкуюк жөнүндө ойлонуп, анан аны жактап көрүшсүнчү.
Эрк партиясынын төрагасы катары мени бүтүн Кыргызстан менен чогуу шайлоого чыгыңыз деп чакырып алып, өзүнүн жана партиясынын курултайын чечимин сыйлабай, БШКга 3-4 киши оңдогон, өзгөрткөн тизмени өткөрүп салгандыгы жөнүндө сөз болуп жатат. Бул жерде маселе менин жекече үй-бүлөлүк жашоом жөнүндө болгон эмес. Парламенттик шайлоого менин катышуу укугума Надахан Мадумаров ажыратып койгондо болуп жатат. Анын туура эмес мыйзамсыз чечим жокко чыгаруунун ордуна түшүнүп-түшүнбөй мага жана үй-бүлөмө ыплас чабуул жасагандары Аллахмада жакпайт. Мен алардын деңгээлине түшө албайм. Ошол үчүн Надахан Мадумаровдун жеке жана үй-бүлөлүк жашоосу жөнүндө бир да кеп кылбаймын. Мен мага карат келтиргендей жапайы акылы аз адам эмесмин. Мен бүтүн Кыргызстан партиясынын курултайы 19 августта бекиткен жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлердин чыныгы тизмесин өткөрсүн деген эле талапты койдум. А мага асылып, Адаханды колдогондор эмне жөнүндө сөз кылып жатканын түшүндүңөрбү? Акылыңар жана ыйманыңар менен болгула, акыретиңерди унутпагыла, чектен ашып асылуу жакшы эмес деп жазат Турсунбай Бакер уулу. Даниэль Ажиевтин акыл эси ордунда эмес деп табылды. Улуттар аралык кастыкты козутууга айыпталган Даниэль Ажиев акыл эси ордунда эмес деп табылды. Бул тууралуу 24 KG агенттиги өздүк булактарына таянып билдирди. Мындай корутунду соттук психиатриялык экспертиза тарабынан чыгарылды. Корутунду алынгандан кийин кылмыш иши жабылды. Даниэль Ажиевти мажбурлап дарылоого жөнөтүү үчүн Ички иштер министрлиги материалдарды сотко өткөрүп берди. Сот айыпталуучуну Жаңы Жер айылындагы психиатриялык клиникага жөнөттү деп билдирет. Азимбек Бекназаров: жогорку кеңешке болгон шайлоо процессинде Белоруссиядагыдай массалык тополонго айлантабыз деген күчтөр бар. Nazar News KG маалымат агенттиги Кыргызстандын Малайзиядагы элчиси Азимбек Бекназаров шайлоонун шарапатына пайда болгон талаштуу жагдайлар тууралуу баарлашкан. Азимбек Анаркулович: партиялардын курултайына делегаттардан башка БШКнын мүчөлөрү да катышат экен. Курултайда бекиген тизме БШКга өзгөрүп барса мыйзам бузулабы? Партиялардын курултайында бекитилген тизмени эч ким оңдоого укугу жок. Ошон үчүн партиялардын курултайына БШК мүчөлөрү катышып, тизме мыйзам чегинде бекигенине курултай мыйзамдуу демократиялык негизде өткөнүн тастыктайт. Эгерде курултайда бекитилген тизме БШКга өзгөртүлүп барса, бул кылмыш, фальсификация жасагандык, өзүн билемдик болот. БШК аларга да чара көрсө эмне болот? Алар да соттошот да. Бийликтен, БШКдан мыйзамдуулукту талап кылып жатасыңбы? Оолу, мыйзамдуулукту сактоону өзүңдөн баштагын. Тилекке каршы көп партиялардын ээлери өздөрү мыйзам менен шайлоого аттан алышпай, анан мыйзам негизинде аларга талап болсо дароо беттен алып, саясат тополон кылганга бет тырмачылыкка даяр. Өздөрүнүн оркойгон кемчилигинде президентке шылтап саясат кылышат. Турсунбай ажы катышкан курултайдын чечими менен бекитилген тизмени президент буз деп буздургансып. Турсунбай Бакер уулун жакшы билем, ал калп айтпайт. Кыргызстан партиясынын абалы эмне болот? БШК райондук соттун чечимине ыраазы болбой жогорку инстанцияга кайрыларын билдирди го. Укуктук мамлекеттерде бардык талаш тартыш маселелер сот аркылуу чечилет. Жогорку соттун чечими акыркы чечим болот. Ага баары баш ийиши керек. Албетте соттун чечимине утулган тарап нааразы бойдон калат. БШК менен Кыргызстан партиясынын ортосундагы талаш укуктук мейкиндикте жүрүп жатат. Ошол эле учурда бул талашка тиешеси жоктор эле өтө активдүү саясат кылып жатканы. Кыргызстандын жогорку кеңешке болгон шайлоо процессинде Белоруссиядагыдай массалык тополонго айлантабыз деген күчтөр бар экенин тастыктады. Алар батышчыл, Бишкектен башка регион ондордо аты жети жок партиялар экени да билинип калды. Бийлик бул процесстерди анализдеп катуу даярдык көрүшү керек. БШК тартипти, эрежени сактоо үчүн күрөшүп жатабы же Кыргызстанды шайлоого катыштырбай коюу саясаты үчүн күрөшүп жатабы? Айтпадымбы? БШК мыйзамда бекитилген эрежелерди сактоо, кармануу боюнча иш алып барды жана барууда. Ага Кыргызстан партиясы деле макул. Алардын ортосундагы талаш БШКнын Кыргызстан партиясына берген жазасында болду. Шайлоодон четтетпей эскертүү менен чектелсе болмок деп жатышат. Негизги кеп маселе башкада. Жогоруда мен айткан саясат кылуучулар тополон кылуучулардын көптүгүндө. Адилет Айткеев, Тилек Токтогазиев, Азамат иштегенде күрөшкөндү, активдүү саясий ишмерликти ушул жигиттен үйрөнгүлө. Фейсбукту карасам көп эле жаштар костюм кийген сүрөттөрүн баймабай жарыялашып, акылдуу сөздөрдү жазып алышып, өздөрүн пиар кылганга аракеттенишет. Бирок ал окшошпойт, балдар. Силер Тилекти карагылачы. Ал пиар тууралуу 5 мүнөт да ойлонбойт. Ал өзүнүн активдүүлүгү менен коомдун көңүл чордонуна чыкты. Силер тынымсыз иш кылсаңар, активдүү аракетте болсоңор, аныңар чын жүрөктөн жасалса, аны коомчулук байкайт. Тилек өзүн өзү жасаган. Ал бизнес жүргүзүү үчүн эч кимге жагалданып, ар кандай конъюнктуралык кызыкчылыктардын аркасынан түшкөн жигит эмес. Эч кимге аласа бересеси жок. Ошон үчүн анын сөзү өтүмдүү. Эч кимден коркпойт. Жүрөгү таза, максаты бийик. Келечектин лидерлерин үчүн деп саясий кырдаал өзү жаратат. Азаматсың, Тилек, деп жазат Адилет Айткеев.